Здесь, блядь, зонаны көргөн байкелер мененчи бизде хуеть этчи да тиги менттерчи, бля, могуну, бля, өлтүрүп кетет деп үйгө алып барчу нахуй мени менттер лично нахуй. Машинесине салып алып, могунуңар, блядь, нахуй, могу балаңар пиздец тентек экен, тиякта зектер менен жүрөт, бля, зектер муну өлтүрүп салса эмне болот нахуй, тияк мияк нахуй деп пиздец үйдөгүлөр менен общение кылчу менттер нахуй. Но похуй, бля, кайра эле эртеси чыгып туруп, похуй, бля, окууну деле, блядь, ништяк деле окуп бүткөн жокмун да, жигиттер на. Лично черныйлар менен жүрүп элечи, жигиттер на. Понятно, ушундай болуп калган, бля, черныйлар менен жүрүп на. А так, бля, биз пиздец азыр эле, бля, чоңоюп алышыппыз экен, пиздец болуп атышпайбы нахуй, пиздецчи на. Хуйна нахуй биз повод бербейбиз нахуй эркекче на. Биз черныйбызбы, до конца черный болобуз да на, черный, белый на. Бандитпиз да, жигиттер, мындайча айткандачы на. А так, бля, баягы күнү деле, бля, ызы чуу салып сизге пиздец болду на. Жагы дагы рахмат караколдук милицияларгачы на. Дагы чыгарбийди бул, блядь, на, пиздец нахуй, нихуя, бля. Черный эмес нахуй, нихуя нахуй, тияк мияк депчи на. А так, бля, рахмат караколдук милиция байкелер, от души, алла ыраазы болсун на. А так анын ичинен сизге пиздец нахуй, пиздец община, бля, жаттым да нахуй, чалкалап эле, пиздец движение, бля, понтуруп коюп эле, бля, ха-ха тээп коюп эле жаттым, жигиттер на. Пиздец черныйский движенияда эле на. Эркекче, блядь. Анан жүрүшпөйбүз сизге Бауыржанга окшоп, бля. А так хуеть эткен жокмун да, жигиттер на. Коток жеп Бауыржанга окшоп, бля, видео сидео тарткан жокмун лично нахуй. Жаттым мен, пиздец сыйлаштым на. Базар жок нахуй, бля, карагер пиздец на. Жалгыз черный деп. Э, карагер депчи туурабы, э, караколдук милиция байкелер? Эркекче эле туурабы, милиция байкелер? От души, эй. Караколдук милиция байкелер пиздец сыйлады, пиздец ыраазы болуп калдым, бля. Лично, бля, черный на, карагерди пиздец сыйлаш керек на. Көтөрүш керек деп пиздец сыйлашты на. Андан кийин, блядь, Бауыржан пиздец видеого тарттырып, тияк мияк болгондо пиздец хуеть этип күлкүм келип пиздец болду да, жигиттер на. Бля, дедим да на. Мен негизи черныймын да, жигиттер, ишене берсеңер болот, жигиттер на. Мен деле мисалы орто өрүктүдө жүргөндө делечи, жигиттер, достойный жүрдүм да, пиздец на. Блядь, на, карагер нахуй. Пиздец деп орто өрүктүк байкелер пиздец сыйлап атты да на. Могу Караколдун айылы бар го, орто өрүктү дегенчи. Пиздец сыйлап атты да, бля, карагер пиздец нахуй, эркек, жакшы бала на, жүрөгүндө жаман ой жок бала, лично нахуй, черный нахуй. Эмне деп айтты? Бир байке келди, келип, бля, общение кылды да на. Сен келечекте чоңойгондо эмне болосуң деди на. Мен пацан кезден бери эле черныймын лично нахуй деп айтсам, базар жок, бля, уважаем на. Блядь, а так, бля, деди да нахуй. А так, бля, эч кимдин духу жеткен эмес мендей, жигиттер, ишенип койгула нахуй. Любой маякта 10нча адам отурасыңар, духуңар жетпейт на. Ментип айта алган эмессиңер мендей болуп на. Мен лично черныймын нахуй. Менттердин баарын бычактап салыш керек нахуй деп эч ким айта алган эмес, туурабы, э, жигиттер на. Мен эле айттым, туурабы, жалгыз эле на. Лично жашоодогу, бля, трасса трассовать эткен, бля, жана бандит адамдар бар го на. Алар дагы айта алган эмес эркекче на. Өздөрүнчө эле, блядь, нахуй, пиздец кылып боло берип жана мен айткам лично на, черныймын. Роднойлор, эми биз камчыдай боло албасак дагы, силерге, блин, тил менен дух берип атабыз, сөз.